Кой, мал, анан неме тарттым. Колдон келишинче, туугандар, кирип, анан мына катарда, мына көрүп атасыздар, мына жерден баштап ошол жака чейин эки тарабында жүгөн эгерлер бар. Бүгүн өзгөчөрөөк кылып ошолорду дагы эч кандай камераны үзбөстөн сиздерге азыр ушул жерден бир чекеден тартып бере берейин, туугандар. Азыр биринчи эле ушу өтүктөн баштайынчы. Мына өтүктөнчү. Өт кимден? Ээси ким? Сизденби, ака? Ака, мынуну ушул нерсе тартчы дегендер көп да, ошого бир саат карап туруңуздар, туугандар. Бир акчаларын айтыңчы, ака, ушу өтүктөрдүн, ака. Булар 2,5ден берем да. Мыналар 2,5дан да, ушу катарбы, ака? Ооба, ушу эки Ушу жарым. 2,5дан. Мыналарчы? 3,5 сом, российский лер булар. Российский 3,5 миңден а? Алдагылар? Булар хам 3,5 сом. 3,5 миң дейт. Мыночу, мына, ака? Ал 8000 сом да. 8000 сом дейт. Булар таза кайыш болобу же кандай, ака, аралашпы? Булар таза кайыштар. Мыналар таза кайыш, а наркылар бир аз аралашкан. Алар Өзбекстан. А, Өзбекстан? Өзгөндүкү. Мына өзүнүн өзгөндүкү. Өзгөн өтүгү. Өзгөн өтүгү дейт, улакыт катайын дейт. Андай эле такалар экен. Такаларчы, ака? Такалар 400дөн, базаргон такасы. Базаргон такасы 400дөн а? А, жакшы. Мына жерде Манас жүгөндөр бар, өтө жакшы жүгөндөр. Жүгөн а. Манас деген ким, ака, бул? Манас деген бир Жакшы. бала бар. Устабы? Уста бала. А, жакшы. Мына өзү жакалатыңчы, ака, мына тим айтып, нара кыйын байланып кеткен окшойт, ака. Я. Так, мына, туугандар, Манас деген жүгөн. Бул акчасы канча, ака? Коюп берчи. 5000 дейт. Мына 5000 сомдук жүгөн дейт. Мына жүгөн издегендер, көрүп атасыздар, жакшы экен, өңү дагы, түсү дагы. Биякта басмайлар, басмайлар, ака, канчадан мына басмайлар, ака? 350 сом басма. 350 сомдон а мыналар? Мына жакындап жакшылап көргөзөйүнчү ушуларды. 350 сомдук бар, неdir? Серик, 600 сомдукпу мыналарчы, ака? Ушулар 600 сом. Мына 600дөн экен а. Мына 600дөн тарткысы менен дейт. Баарын шашпай көргөзүп берейинчи мына. 350 сомдон берем. 350дөн а метри? Ооба, метр. Метр 350дөн чатыр. Мына ноктолордун түрү бар экен. Ноктолор 300 сомдон. Мына жүгөндөр канчадан, ака, мына кызыл? 400 сомдон берем. Булар 400дөн а, өрүлгөн колго 400дөн, туугандар. Эми биякта жаз эшек жүгөн. 300 сомдон берем. Бул кунандарга деле түшүп Жок, берсеңер, кичинерээк эшек жүгөн. Эшек жүгөн 300дөн. Териктериңизди оюн жерге өтөйүнчү, экен, ара коет. Издегениңиздерди табат экенсиз, туугандар, издегениңиздер. Мына кара деле, оны жана көктөн, ака? 4000 берем. 4000ден булар. А, булар 4000 дейт. Ону бирок жасалган башкача экен, саймасы мененчи. Анан кийинкилер камчы, ака? Камчы 350 сом. Камчы 350дөн. Так, мынул көпчүктүн түрү чыгып калганбы, ака? Көпчүктүн түрү кичине. Эки 1,5 берем. Эки, а мына комплектпи? Ооба, комплект. Эки комплект 1500 а? 1500ден дейт. Мына жакшылап жакшылап көргөзүп коеюн. Эгерде, туугандар, атайын ушу өзүбүздүн жаз келип атат, ат миниш керек, кунанга кандай тердик алсам экен же атка кандай тердик алсам экен деп аткандар, мына силерге атайын ушулар, ооба, маалыматын алып берейин. Экөө 1500 дейт, туугандар, мына экөө. Анан галош, ака? Кайсы? 600 сом берем. Мына галош 600 а. Мындан түрлөрү бар экен а? Түрү бар. Мына кызылыңызчы? Ал 400дөн берем. Бул 400дөн. Ошолордун эле катарында эң неси, мына эгердин түрү бар экен, туугандар, мына. Эң оригинал менде. Эң оригинал, ака, менде дейт. Мына көрүп атасыздар. Ака, бул уста өзүңүзбү? Жок, бул Асан деген досум башка жасайт. Жалал Абадта Асан деген досум жасайт дейт. Мына өтө сонун. Аккула деген жазуу бар керек а. Аккула деген, аккула деген жазуу, жакшылап көргөзөйүн. Адамдар соода кылып атат. Соода кылганча сиздерге жакшылап муну көргөзүп берейин. LX 570 дейт. Мына өтө жакшы экен. Көтөрүп эле көргөзүп берейинчи мына. Ака, мына баасы канча мунун? 7500. 7500ден а? 7500ден. Мына 7500дөн эгерлер, туугандар, саймасы менен өтө кооз. Ака, мыналарыңыз кандай, мыналарыңыз? Мыналарды 1,5ден берем да. Мына 1500ден а? 1,5ден берем да. Мына 1500. Ону наркын 3кө берем. Мына 3000. Ооба. Мыналар? 3,5 сомдон. 3,5ден а? Мыналарды 3кө берем. Мыналар дагы 3000ден. 3000 сом. Жакшы эгелер экен. Жаздар бар экен. 800 сомдон берем жаздар. Жаздар 800дөн, бир эле кыл, а эки кыл экен а? Бери үч төрт түрү бар. Үч төрт түрү бар. Мына 300 Бал. сомдон берем. Мына 300. Мына караны канча дедиңиз? 800 сом берем. 800 сомдон дейт, мына, туугандар. Мына защиттер 500дөн берем. Защиттер 500дөн дейт. Ака, элеге азыр эгерлер, таза эгер табыш бир аз кыйын болуп атат, ака, элеге сапат жагына кандай? Эң жакшы баа эгер. бересиң? 90 ака. Ну, али баса бербейби, ака? 1 ай гарантия. Кунан пунан, ака? 1 ай гарантия. Гарантиясы менен деп атат, туугандар. Мына көрүп атасыздар, эң жакшылар. Эмоция алмаштырып берем. О, алмаштырып берем дейт 1 ай ичи, эгер баскан болсо деп атат. Бирок көрүнүшүнөн өтө сапаттуудай көрүнөт. Ушунча болду, ушунча маалымат алып бердим. Дагы кичине куржунчу, ака, куржундар жаза. 400 сомдон берем. Ошолор, жакшылар? Жайып коюң. 400дөн дейт. А, кана, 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 мындай кылчы. Мына жайылгандарынан дейт эмне, акам көрүп атат. Ушундан көргөзүң дейт, мына куржундар. 7,5. 400дөн. Мынучу, ака? 1,5 берем. 1,5 миң. Мына комплект, ака? Комплект. Комплект. Торба ичинде болот. А, 1,5 миң мына. 1,5 парламент атат. Парламенти менен. Номерин, туугандар, ооз эки дагы алып коюнчу братандынчы. Гарантиясы менен деп атат мына. Эгердичи ошону айткандай, значит, ишенимдүү экен деп сиздерге азыр номерин ооз эки дагы алып берем, ватсабын, связин жана ошондой эле бурчекке дагы жазып коем, туугандар. Айтыңчы, ака, номерди. 221 менен. 221 менен. 12. 12. 00 82. 00 82. Ватсаптагы бар, ака? Ооба, связь. атым Курсант. Атыңыз Курсант. Курсант ака, чала бересиздер, туугандар. Мына түрүнөн бар экен. Акчаларын бир сыйра маалымат катары айтып берди, туугандар. Кимге ушул видео бир аз пайдалуу болгон болсо, сөзсүз түрдө түптөгү мындай смайлды басыңыздар. Сиздердин канчалык баскан сайын ушул чабан аккаунтунун өнүп өрүшүнө, туугандар, салым кошкон болосуздар. Сизденби, жокму? Мында маалыматтар айтып, канчадан, ака, мына кросстор? 2000ден, тегиз 2000денби? Анкалар 1,5 миңден. Анкаларыңыз кайсыл? Анкалар бул. Мыналар 1,5дан, мыналар, а бул полный 1,5, а? 1,5. Адидастар 2000ден, калгандар 1,5. А, болду. Адидас 2000, калган 1,5. Спортивкаларчы? 2000ден булар да. Кандай дейсиз? 2000ден асты үстү. Асты үстү 2000ден, а мыналар, а? Шымдар бар 500ден. Мыналарбы, мына шымдар, э? Булар 400дөн. Футболкалар 400дөн. Мына шымдар экен, туугандар. Канча дедиңиз шымды? 400. 400дөн дейт. Мына мал базарга келе бересиздер, бул жерден каалаган нерсеңиздерди тапсаңыздар болот да. Бияктанчы өтүктөн баштап. Мына өттөр канчадан, ака? 4000ден дейт. Тегизби же айырмасы барбы, ака? Канчадан? 3,5 миңден дейт өтүк. Мына акчасы, көрдүңүздөр. Резин өтүк издегендер, резин алачы, ака, 1000 сом, а? Анан мындан сырткары мына жерде акамда мындайлар бар экен, мына түрлөрү бар экен. Мыналар канчадан, ака? 1800, только үстү бул, а? Шым барбы? 1800 шымы менен. Офицерский, охота кылам дегендер же жайлоого кием дегендер, өтө сонун экен. Кийиңиз кете беребиз. Мына жерде, ака, канчадан, ака, эгерлер? Эгерлер 3,5 миңден болот. Тегиз эле 3,5 миңденби? Тегиз 3,5 миң. Тегиз 3,5ден дейт эгерлер. Мына кыргыз эгер канча, ака? 7000 сом. 7000, 7000 дейт кыргыз эгер. Мурунку менен азыркынын айырмасы да, мурда только ушундай кылат элек, кийин эле заман өнүгүп, түрүнөн чыгып кетти го мындайлардан. Акчасын 7000 дедиңиз, э? Ооба, 7000. 7000 дейт. Камчы самчы баары бар экен. Аркандар канчадан, эже? Аркандар 80 сомдон, колуң тийип турганы 30 сомдон. Мына 30 сомдон метри. 50 сомдон. Мына 50 сомдон, а? Мына. А мынага караганда жонураак экен. Бул 80 сомдон. Мыналары 80 сомдон, а? Мобул 60 сомдон. 60 дейт. Мына түрүнөн бар экен. Ооба. Мобул 35 сомдук жиптери бар. 35 сомдук, а? Анан мыналар 20дан бар. Үзөңгү боолор бар 20 сомдон, кышык российский. Үзөңгүлөрбү? Үзөңгү боолор. А, үзөңгү боолор мына. Үзөңгүлөр бар. 4000 сомдон бар. 2000 сомдон бар. Мыналар бар 1800 сомдон. 1800. 1300 сомдон. 1300. 250 сомдон. 250. Ал 350, 250. 350, 250 экен. Курсун канча, ака? Мынаны айтыңчы, ака, торбаны айтып коюңчу. 350 сом торба. 350 сом торба мына. Резина торба. Жазда келип атты базар минесиздер, туугандар. Ошондо ушуларды алсаңыз. Мыналар 250дөн, а? 250. Жакшы экен, резиновый. Ушундан алсаңыздар өтө жакшы, туугандар. Майли, ака, базарыңызды берсин, а? Рахмат, ака. Балаларын билсе билип берин, туугандар. Андан сырткары мындайлары бар мына. Мына көйнөктөр бар. Кара жумушка кием дегендер. Ака, ботуйлар канчадан, ака, оно ботуйлар? Ар кандайбы? Ценалары? Потологу менен төмөн. 2000. 2000, 3000 чекедегилерчи. Өтүктөрүңүзчү? 3000ден 500ге чейин. Эң төмөнү жана потологун уктуңуздар. Дальше өтүк өтүк болуп кете берет экен. Самындар канчадан, ака? 100 сомго 60. Канча? 100 сомго 60. 100 сомго 60 штук дейт мына. 10 менен. Менен дагы бирөө алып берем. Бонусу менен жетөө болот дейт. Бул мал базарга келсеңиздер, түрүнөн табасыздар да бияктанчы. Бул дары дармек өтүк, кийим кече, носкиден баштап. Азыр бир тарабыңа эле тартып чыгып кете берейинчи. Бул жерде галоштордон баштап кулактар 80, 100. Өз Мөмө жемиштин жер жаңак 230, 230-дан, мандалин 200-дөн дейт. Не дейм, мандарин? Эң керектүүсү туздар тарткын. Канчадан? Ала туздар. 15тенби? Килограмм 15тен. Оны муларыңызчы, майдаларыңыз? Экөө тең бирдей дейт, 15тен туздар. Жайлоого кетип атып, куржунга салып кете бересиздер. Жана куржундардын бааларын билип бердим го. Көк алмада канчадан, аке? 7 килограмм. 7 кило? 100 сомбу? Пакет 7 кило. 7 килограмм. А, даяр дейт, 100 сом 7 килограмм. Карапас 300дөн аке? Карапка 300дөн дейт. Кызылыңызчы? Кызыл 400дөн. Каяктыкы, аке, алма? Ноокаттыкыбы? Ноокаттыкы дейт мына. Блогермин. О. Чабан деген аке. Болду, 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 аке. Жалал Абад мол базарына келе бересиздер. Кирип келет эле мына. Алма издегендер көрдүңүздөр, мына көк алма 300 дейт карапкасы, наркы 400 дейт. Базарыңыздар берсин, а? Туз канчадан, аке? Туз канчадан? 15тен. 15тенби? Мыночу майдасы. Экөө тең эле 15 экен, а? Тартылган бул 15. Жакта тартылганы дейт. Чамчыкан тартылган. Жок, мунун айырмасы бөлөк бул нарклардан. Бул күчтүү, наоборот. Күчтүү булар. Мал койго күчтүү. Бул деле бирок 15те. 15. Бул деле 15. Мына 12ден беребиз. ооба, жанакы бир нерсе, жанакындай туз барбы, мындай кулун же болбосо атта жана бир жерди неме кылып калат го, мындай бирдеке пакет сакет жеп калганда бир туз бар, эмне деп коет ошону? Ушул эле. Куду ушулбу? Ушул эле туз. А, ушундай Буну эле. бербесең, пакет жейт деп. Башка жейт. А, жейт десеңиз. Сүйгөн жериң жалайды. А, жакшы, жакшы. Майли, базар болсун. Мага болгондо өткөндө бирөө көргөздү да, ушуну алдым ушундай депчи. Мынау эң күчтүү. Мынау тоодон чыккан туз. Мынау? Тоодон чыккан туз. Мынау көлдөн чыккан туз. А, экөөнүн айырмасы? Мынага шарп айыкпайт. Мынауга шарп айыгат. Бу этти кургатат. Тери tutсаң, бир болсо соңунан кургатат. Айырмасы десеңиз, а? Айырмасы мынау күчтүү. А мынау эч бала жок. Просто көп жейт, жем жегендей жейт. Эл жегенде кызат. А мынауну бир тиштейт, кайта жебейт. Ошол эле айырмасы. Экөөнүн айырмасы десеңиз, а? Мынау күчтүү да. Биздики күчтүү. Бул каерде өндүрүлөт бул? Токтогулда тоодон чыгат бул. Токтогул тоодон, өзүбүздөн, а? Өзүбүздөн, А, Кыргызстан. жакшы. Наркы Көлдөн чыгат, Өзбекстан, көлдөн, Казакстан. Өзбекстан, Казакстан көлдөн. Экөөнүн айырмасы көрдүңүздөр. Шарт болгондо ушундан бериш керек экен анда. Мынау айыгат, ушуга айыгат. Шарттан ошо бериш керек экен, а? Шарпка баш. Азыр тери туздап калган. Кытайлар. Териге туз сепкенде тери бул сокту сууралат да. Тери тез кургайт. Мынауга 10 күндө кургабайт. 10 күндө десеңиз, 2-3 күндө эт туз. Сразу кургайт десеңиз, айырмасы, а? 2-3 күндө кургайт. Өзүбүздүн өндүрүштөр экен, туугандар, көрдүңүздөр өзгөчөлүгүн. Билгенге жакшы, Акам, билбегенге өзү. канча жылдан бери сатасыз туз? Мен почти 15-20. 15-20 жыл, анда стаж уже жетип ашып, а, кудаш. Өзүм мындай амалда. А, жакшы, базарыңыз берсин, ооба. Макул. Тукумдар дейт. Мына челеги 200дөнбү? Ака? Ичинде канча штук? 33 штук. Челеги 200 сом дейт мына. Челеги менен кетеби, ака? Челеги менен мына 200 сом дейт. 250 дейт мына коробкалары менен. 200. Кайсы? Буларбы? Коробкага 350 сом, аке. Эч канча калмады. Чабан деген. Чабан, чабан. Olma arzonlab. Жаныбар, мына алмалар жана күздүн күнүндөгүдөй го, ака, түстөр, а? Ана. 5 кило болуп кетти. Ана 5 килограмм. Коробкасы канчадан дедиң? Коробкасы 350, 400 берип beryapmiz, aka. 350 oxirgisi. А, болду, болду, болду. Мен мынусуна карап адашып атпаймынбы? 5 килограммга 100 сом. Bu ham 5 100 kilo сом. 100. Hammasi 100 сом. 5. Коробкасы 300дөн бирок, а? Ha, 300, 350, aka. 300, 350 экен коробкалары. Зор экен. Базарыңыздарды берсин. Чабан деген, чабан. Ошол жактан катардан чыгып келдим, туугандар, ошолор эле катарында көчөттөр дагы келип калыптыр. Кечээ бир аз суук болгонго байланыштуу жок болуп кетишти эле, эми кайра Гүлстанга чыгып атат экен. Мына жерде портердин ичинде турат. Коконкилер акчасы канча? Көчөт. Бул ошо майдалар калды 250дөн азыр. 250. А, малина. Жок, А, майда, майдалар, 250. Ак өрүк канча? 150 сом. Бул 150 сом көчөтү, мына көчөттөр тууралуу. Шабдолу красный. 150. Москва. Бул дагы 150 э? Үч сорту бар шабдолунун. А, шабдалындынбы? Курма 250. Курма 250. Курмадан. Бул бизге өсөбү? Өс. Билбейм, кызыл сеңирде өсүп атты. Кызыл сеңирде өсүп атат, а? А, жакшы. Бул каяктан келди өзү көчөт? Кадамжайдан. Кадамжайдан. Эми аяк бизге караганда бир аз ысыгыраак. Ооба, ысыгыраак. Ооба. Алма Кримсон дейт, кыпкызыл. Ал деле ошо 150. 150. Сары бий алма? 180. 180 дейт. Алма, көк алмачы? Симиренко дейт алма. Ошо. А, Үч түрү 150. бар да. Алма менен 150. шабдалдын үч түрү ошо 150дөн. А, 150ден тегиз эле, а? Алма Голден дейт, шабдолу Наргиз. Наргиз деген. Наргиз деген. Наргиз деп коет экен. Ошо бир кыз өзү чыгарган окшойт да. Мыналар эмне көчөт? Шабдалы бул неме, Элбурт деген. Элбурт деген, акчасы? Бул деле ошо 150дөн да. 150, а, жакшы, 150. Шабдалы менен алма үч сорттон, алты сорт ошо 150дөн. 150дөн. Бааларын билсе билиңиздер. Потологу канча болуп калды ошондо булардын? Эң потологу канча цена койдуң? Кокон килосу. Да, канча дедиң муну? 250. 250. А калгандары 150дөн экен да, мына көчөттү издегендер. Курма Курма экен. 250. Курма 250 арасында ошол.